Достор, азыр эле жаңы сайт чыгыптыр. Ушул сайтка иштеп көрөйүн деп чечтим. Биринчи бул жерге email жазабыз, бул жерге пароль, бул жерге ушул паролду кайталап жазасыздар, бул жерге алты цифралуу пароль, бул жерге ушул паролду кайталап жазасыздар, Телеграм username жазасыздар дагы, бул жерди басасыздар. Мына, достор, кирип алдык. Бул жерди басабыз. Биздин балансыбыз ноль болуп турат, эч нерсе жок. Эми азыр вип 1ди сатып алыш үчүн 10 доллар салышыбыз керек экен. Ана компаниялар ошол виптер боюнча ушул жакта маалымат берилиптир. Азыр биз депозит деген бөлүмгө кирип, бул жерден адресибизди копировать этип алып, акча салып алалы. Достор, мен акчаны салып алдым. Азыр буюрса түшөт. Бир обновить этели. Вип нолдо турат, азыр вип 1 болот. Акча салгандан кийин бир обновить этип алышыңыздар керек. Мына, достор, бизге вип 1 ачылды. Эми бул жерди басабыз, басабыз дагы, бул жерди басабыз. Заданияны аткардык. Ал эми бул жердеги задание, дагы бир задание бар экен. Бул заданияны аткарыш үчүн биз бул жерлерди окуп чыгышыбыз керек. Ушунун шарттарын аткарсак, анан ушуну алсак болот. Эми Виздрав деген жерге киребиз. Балансыбызда 2 доллар бар. Бул жерге USDT TRC20нын адресин Trust Walletтен алып келдим. Бул жерге 2 доллар деп жаздым, жазып атам. Эми бул жерге паролун жаздым дагы, эми confirm ду басам. Паролду мынакей тууралап жаздым, эми confirm ду басам. Акчаны чыгарууга койдук. Бул жерден 2 доллар чыгардык. 15тен 18 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга 238 бар. Бир обновить этебиз. Биздин акчабыз келип түштү. Мынакей, балансыбыз 240 болуп калды, акча келип түштү. 15тен 58 мүнөт өткөндө, бул сайттан да 15тен 58 мүнөт өткөндө чыгаргам, бул жака дагы 15тен 58 мүнөт өткөндө келип түштү. Сайт ушундай экен, достор. Эми бул жерде виптер боюнча таанышыш үчүн бул жерге invest деген бөлүмгө киребиз. Бул жерде мен 10 доллар салып, 2 долларын азыр эле салып, азыр эле чыгарып алдым. Ошондо дагы 8 доллар чыгарсам, буюрса, плюска чыгам. Ал эми вип 2 80 доллар экен, күнүнө 20 доллар иштегенге болот экен. 320 долларга вип 3тү сатып алсак болот экен, күнүнө 80 доллар иштегенге болот экен. Вип 4тү 1280 долларга сатып алып, 320 доллар иштегенге болот экен. Вип 5ти 5120 долларга сатып алып, 1280 долларга иштегенге болот экен. Калган виптер да ушундай. Бул эч кандай бонус бербейт, достор. Өзүңүздөр салып, анан иштеш керек. Мен 10 доллар салып, 2 доллар чыгарып алдым. Анан, достор, риск бар, риск кылам деген адамдар иштесеңиздер болот. Бул жерден кирип, өзүбүздүн реферальный ссылкабызды алсак болот. Биринчи сиздердин артыңыздардан катталган адамдардан сиздерге 7%, андан кийинки линиядан 2, андан кийинки линиядан 3%, ой, 1% акча түшүп турат экен. Ошондой бул жерден реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Жалпысынан сайт ушундай. Риск бар, достор, риск кылам дегенде.